Каракол тоо лыжа базасында аба ырайы өзгөчө жылуу болгондугуна карабастан, эң башкысы, кар жетиштүү, жолдор даяр, эс алуучулардын маанайы дагы мыкты. 2018-2019 кышкы сезону расмий түрдө ачылды. Друзья, я вас поздравляю с открытием зимнего прекрасного сезона веселого. Ваши аплодисменты! Давайте громче, громче, громче! Ак карлуу тоо боорунда шамал менен жарышып эс алууну сагынгандар үчүн Мегаком компаниясы баалуу жана пайдалуу белектерди даярдады. Ал эми кызыктуу мелдештер менен коштолгон көңүл ачуучу программа чогулгандарга болуп көрбөгөндөй жагымдуу маанай тартуулагандыгын алардын жүзүнөн байкалып турду. Мегаком уже восьмой раз является. Мегаком компаниясы 8 жыл катары менен Каракол тоо лыжа базасында кышкы сезондун расмий ачылышынын башкы демөөрчүсү болуп келүүдө. Ысык Көл облусунун тургундары жана меймандары үчүн биз атайын элдик Ысык Көл тарифин ишке киргиздик. Бул тарифтин өзгөчөлүгү — чоң көлөмдөгү мобилдик интернет жана түйүн ичиндеги акысыз чалуулар. Мегаком — спорт жана сергек жашоо үчүн. Слалом гигант боюнча мелдештерге баардык каалоочулар, кичине бөбөктөр жана чоңдор, жөн гана кызыккандардан тарта спорттун бул түрүн беш колундай өздөштүргөнгө чейин катышты. Лыжачылар жана сноубордчулар жантайма эңкейиштерден коркпостон, өз билгичтиктерин көрсөтүп жатышты. Эң шамдагайлар жеңүүчү болуп табылып, аларга иш чаранын демөөрчүсү Мегаком уюлдук оператору тарабынан даярдалган белектер, фирмалык азем белектер жана башка баалуу байгелер тапшырылды. Поздравляем вас, а следующее первое место ваше! Здорово, поздравляем вас! Мы всей семьей. Биз жыл сайын үй бүлөбүз менен келебиз. Бул жолу балдарым менен келгем. Аларга бул жер абдан жагат. Мыкты иш чара уюштуруп бергендиги үчүн жана белектер үчүн Мегаком операторуна рахмат. Биз үй бүлөбүз менен Мегаком компаниясынын абоненттерибиз жана байланыш кызматтарын көптөн бери колдонуп келебиз. Биз Ош областынын Ноокат районунан келдик, 850 километр басып. Жарыштарга биз атайын келебиз, күтөбүз жылдап. Байланыш жакшы. Биз прямой эфирде бүгүн түз эфирде досторго айтып, активдүү, соо, сергек жашоо үчүн чакырып кеттик дагы конокторду, туристтерди. Мелдештер 2 күн болду. Кар, таза аба, адреналин, баш айланткан эңкейиштерден түшүү лыжа базага келгендердин купулуна толду. Ал эми үй бүлөң же досторуң менен чогуу келип, мындай укмуштуудай көрүнүшкө күбө болуу — кышкы эс алуунун эң туура жолу. Мегакомдун ишенимдүү үн байланыш жана мобилдик интернет кызматтарынын жардамы менен болсо, Каракол тоо лыжа базасынын каалаган жеринен эс алуудан алган эстен кеткес таасирлер менен бөлүшүүгө болот.